Аруаңыздар кыштын ақырқа айы апрель кирип келді. сыртта бороонулуп кар уруп жолдор тайға. мага окшоп жаз келді деп жайқы дөңгөлөктөрдү салу алғандарға өзгөчө салам мен самат качкынов апрелде не жаңылык адегендей эле қиялын көрсөтүп атқан авар ырайынан баштайлы кыш бұл чакырылыштын депутаттарындай эле кеткісі жоқ. эми бұл табият Беркілер креслаға эмнеге мынча жармашышат билбейм Синоптиктер нарын жана ысык көл облыстарында минус 10 градусқа чейін аварайы төмінді өрім білдірет. 2-3 күнден кейін қайра жылы иваштайды. Бүгін Бишкек ош жолы жауылды, төу ашу өкмет ашулары арқылу ұналар өткірлбе жатат, сөйеп жолдор тайғақ болып, жол көрінбейді. Шол көт бардат, видимес жоқ, бұры оңға толы отады. 203 300... километр, 300... 204 жол көрүнбөйт борон астына киши түшүп алып кетип баратат борон катуу болуп атат бир айдан кийин мөөнөтү өтүп кеткен элдин кыжырына тийип бүткөн жогорку кеңеш таркайт президент садыр жапаров жаңы шайлоонун болжолдуу датасын дагы белгиледи ал майдын аяғына дал келіп қалышы мүмкін ошондой эле мамлекет башчы садыр жапаров апрелде өтчү референдум өтпейт жаңы конституцияны жаңы парламент қарашы керек дейт деп эле урдура берсең э ә? койчу бүгүн күлкү күнү албетте тамаша бирок азыр тамаша айтсаңдағы депутат тағырағы, экс депутат марат аманкуловко не да тамаша анын башынан кара булут айланып аткан учур боршайком анын депутаттык мандатын алды буга чейин укмк аманкуловго мыйзамсыз байу беренеси менен кылмыш ишин ал ким деп атқандар, ал кезінде Атамбаевті мақтап, кейін Женбековты етектеп кеткен су жүрөк депутат болчу Расияға бару алыптағы бал балп этип чыккынчы 30 лет нашей жизни независимости они показали что э, пора уже одуматься и пора уже возвращаться октябрь окуяларына себепчи болгон биримдик партиясынын лидери болчу өткөн айда укмк ага тиешелүү бир канча объектисин ачыктаган анын ичинде соода борбору бишкекте жана ысык көлдө жайгашкан жер тилкелери жети офистик объекти каприз эс алуу борборунда коттедж үч хан сарай кымбат баалуу автоунаалар бар экени айтылган ага иш козголгондон кийин элүү миллион сом төккөнү белгилүү болду аманкулов мандатын тапшыраары менен анын ордына жаңы депутат келді. Депутаттық төш Рафшан Рафшан рыспаев деген кишиге тейді. ал өзгөтші қырдалдар министрінен орын басары олып іштеп келген екен, ағачайын ош кеңеште депутат андан кейін төрага болуптур жогорку кеңеште дагы бир депутат ә, пайда олды. ал мейкинбек абдалиев ал Мамлекеттік мүлк фондына башчы болуп кеткен мирлан Бакировтың ордуна келді мирлан бакиров белгілі болгондой мекеним Қырғыстан партиясының лидер олған. революция дейбизби же төңкөріш дейбизби октябрдағы окуялар айтор ұшылар дағыда жырғағанын жыргаганын деп болған окшойт деген ой келет жашасын баяғылар эле эми чек ара тууралуу экс тышкы министрі хамрохон зарифи биздин укмк төрагасы камчыбек ташиевдин сөзүнө жооп берип аны чала сабат саясатчы деп атады белгилей кетсем буга чейин ташиев варух анклавы боюнча тажикстанга эки сунуш бердик биринчи сунушубуз ушул анклавды мыйзамдуу түрдө ченейбиз ченеп токтотобуз мындан ары анклав өспөйт бирок анклавдагы өзүбүздүн аянтыбызга пайдалануу үчүн гана жол беребиз ак сайды айланып өтө турган деп айткан эле тажикистан менен кыргыз өлкөсүнүн мамлекеттик чек араны делимитациялоо жөнүндө сүйлөшүүлөрүнүн биринчи жыйынтыктары болбогон сөз кыргызстандын укмксынын төрагасы камчыбек ташиев деген деги өзү ким бул чала саясатчы сүйлөшүү процесстеринин эрежелерин жана этика менен башка өлкөнүн делегациясына сый урмат менен мамиле кылыш керек экендигин эске албай буга чейин өз өлкөсүнүн ак үйгө болгон жортуулу сыяктуу тажрыйбаны башка өлкөгө колдонуп көрүүнү чечти тажикстандын аймагы ташиев секирип өткөндөй ак үйдүн тосмосу эмес тажикстан суверендүү өлкө анын чек қол кол жана берилгис биздин эл жана өлкө туруктуулукту жана эмгекти тынчтыкты сүйөт аны менен катар акыл эстүү жана башчыбыз бар андыктан биз биздики эмес болгон жерлерді талаша бербейбиз жана талап кылбайбыз ошондой эле өлкөбүздүн касиеттүү жерибиздин бир сантиметрин эч ким менен бөлүшпөйбүз эми бул сөздү эмамали рахмон айттырып жатат деп кабылдай берсек болот Анткене, Қамчек Ташиевтің билдирүүсүнөн кейін тажик президентте варух анклавына келмей болуптур тажикстандын экс чиновнигинин билдирүүсүнөн кейін көп Қамчек ташиев жооп қайтарды. тажикстандан хамрахон зарифи деген бірақсақал мамлекеттер аралық чегара маселесі ойынша Мағатарыны мага жазыптыр Түшіндіре кетейін мен эмне кылдым өкмөттүк делегациянын жетекчиси катары эки тараптын делегация мүчөлөрүнүн катышуусунда кесиптешим саймумин саторовичтин колуна ворух анклавын чечүү боюнча биздин сунуштарыбызды болгону тапшырдым андан башка биздин коңшу мамлекеттин дарегине бир сөз айткан жокмун анда эмнеге аксакал хамрохон жаман сөздөрдү сүйлөп маданиятынын пастыгын жана душмандык мамилесин көрсөтүп жатат балким мен алардың өлкөмдің қызықшылығына туыра келбеген сунуштарына макул болбой қойғаным үшін болбосын. Қандай ғана болбосын, мен баарын биздин жақын кошунабызга тажик келіне достық мамиледе болуға чакырам ар провокацияларға провокацияларга алдырбоону Құдай кудай бары баары жакшы болот мени чақаралағыла каралагыла бирок қырғыз кыргыз элиме тийишпегиле камчыбек Таршиев айтқандай, бары жакшы деген ниеттеніз ал арада өзбекстандын сох анклавына қысқа жол менен өтүүгө бердік. баткен облысында қайтпас жана өтүкчү өткөрі пункттары ешке кірді. мындай келішім президент садыр жапаровдун өзбекстанға олған сапарында жетішілген, өткөрі пункттардың ашылышына баткен облысының жана қоңшы өлкөнің фергана облысының жетекшілері катышышты тараптар бір-біріне чапан жаап қалпақ кейгізеп допуларына чейін. Кегізішті. Біздің губернатор өмірбек Суваналиевке өзбек шапаны қоп жарашыптыр ушуну менен жүйін тұқтайым. аман туруңуздар